эсиңиз келген мыйзамды айтсаңыз биз мыйзам көп ошону деп балким жогорку кеңештин сайтынан карайбыз. Бұл жақта. Для того, чтобы, если ты хочешь что-то делать, не обязательно пиарить себя. Не мое просто. Мисалы парламенттин такыры кыргыз тилинде сүйлөгөнүңүздү көрүп алган жокпуз да. По конституции нам не запрещено на русском разговаривать. Я с вами на русском разговариваю. Потом уже спрашивать. Көрдүң беле мен страница? Ачык айтчы, көрдүң беле? Көрдүм, көрүп чыктым. Эмне бар? Эчтеке жок деп атпайсыңбы? Жок. Шайлаган шайлоочулардын үмүтүн актадым деп эсептейсиз өзүңүз ошондо, да? Жакшы эле автап бердим го деп ойлойм мен. Шүгүр эле эми Кудай масына жооп бергенге даярмын да мындайча. Парламентте бары да жогу да билмеген бир нече депутаттар бар. Аларды сиз дагы тааныбашыңыз мүмкүн. Анткени алар элдин алдына чыгып, маселе көтөрүп, активдүүлүгүн көрсөтпөйт. Биз ушул сыяктуу 5 депутатты алдык. Алар кимдер? Эл үчүн кандай мыйзамдарды жазышты? Кандай маселени парламентте көтөрүштү? Биз ушул суроолорду өздөрүнө берип сиздерге тааныштырабыз. Сиз медиа хабты көрүп баштадыңыз. Менин аты жөнүм Месентур Кудайбергенов. Биз менен болуңуз. Анда чекесинен баштасак, аз сүйлөгөндөрдүн сап башында Ош облустун Көкжар бир мандаттуу округунун депутаты Равшанбек Рыспаев турат. Рыспаевди интернетке жазып издеп көрсөңүз, анын эл үчүн көтөргөн мыйзам долбоорлору же коомдук маселелер боюнча билдирүүлөр эмес, тескерисинче кайгыл милициясына баш ийбей жаткан видеосу көзгө көрүнөт. Анда Рыспаев өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ордун басары болуп турганда, Рыспаев унаасын мыйзамсыз караңгылатып алган үчүн айып короого токтотулган. Равшанбек Рыспаев 2012 жылы Ош шаардык кеңешине депутат болуп шайланып, кийин вице-спикер болгон. Бул кызматтан кийин 2014 жылдан 2021 жылга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлигинде министрдин ордун басары кызматын аркалаган. 2015 жылы Рыспаев жогорку кеңештин 6-чакырылышынын 3-чү шайлоо өнөктүгүнө катышканына байланыштуу кызматын тапшырган. Шайлоого бийликчил КСДП партиясы менен катышып, 6-чакырылыштын мөөнөтү аяктап жатканда мандат алган. 2021 жылдын апрелинде мыйзамсыз баюуга шектелип, мандатын тапшырган Марат Аманкуловдун ордуна депутат болуп келген. Ал эми жогорку кеңештин 7-чи чакырылышына Өмүрбек Бакиров мандатынан ажыраган соң келген. Мамлекеттик кызматка келерден мурда Рыспаев 10 жакын компания ачкан. Алардын жарымы жабылса, калганы юстиция министрлигинин сайтында дале катталуу. Депутатка байланышы бар компаниялар ачык бюджет сайтындагы маалыматка ылайык мамлекетке салык төлөгөн эмес. Ал компаниянын биринчи жетекчиси Рыспаевдин бир тууган агасы, жогорку кеңештин мурдагы депутаты меценат Рустам Маманов болгон. 2018 жылы Рустам Маманов жер тилкеси менен байланышкан иши боюнча УКМК тарабынан кармалган. Депутаттын өзүнө кайтсак, Равшанбек Рыспаев мандат алгандан бир нече ай өткөндө Берешен фонд YouTube каналынын депутаттын кайрымдуулук иштеринин биринчи бөлүгү тартылган видео чыккан. Анда Рыспаев элге көмүр таратып, мечитке акчалай жардам берип, бала бакчага таза суу дагы чыгарып бергени айтылат. Депутат кайрымдуулук жасады дегени менен бул факты шайлоо алдында добуштарды сатып алуу үчүн жасалган аракет болуп жүрбөсүн. Рыспаев 2023 жылдагы декларациясында өзүнө мүлк катталбаганын көрсөткөн. Бирок жакын туугандарында 7,5 сотук дача жана 5 миллион 800 миң сомдук унаа бар экенин билдирген. Жогорку кеңештин эң жош депутаттарынын катарына кирген Равшанбек Рыспаевке суроолорду узатып, жарытылуу деле жооп ала алган жокпуз. Сиз парламентте такыр эле көрүнбөй кеттиңиз. Негизи себеби эмнеде болду? Ушул жерде эле жумушка кандай көрүнбөй кеттим? Иштеп атпайбызбы? Эми сиздин атыңызга бир нече компания аталган экен да. Анан алар азыр кандай ишмердик жүргүзүп атышат? Ал компания мурда эле жабылып калган баардыгычы. Бардыгы? Ооба. Мен атымда жабылган анча болуп калды. Билбейт экен, бирок ошол ачылып эле ал компаниялар иштелген деле эмес. Сиз өзүңүз 2 жылдан бери мындай такыр парламентте көрүнбөй атасыз. Анан Сиз көрбөй атасыз, мен ушул жерде эле көрүп атам, мен күндүк эле ошол жактамын го. Жумушка келип атабыз, иштеп атабыз. Негизи кандай маселелерди көтөрдүңүз негизи мына мыйзам жазып? Мыйзам жазып, мыйзамдар баары азыр эми сизге баарын тактап 10 миңден ашык киши шайлап турат, сиз өзүңүз дагы парламенттен ошону айтып турсаңыз, андан башка нерсеңизди көрө алган жокпуз да. Несин айтып берейин? Биз жазган мыйзамды айтып койбойсузбу? Мыйзам бар, аз нерселерге, эл үчүн бар нерселерге баарын тактап турган бир күн келсеңер мен айтып берейин, Жок, бир айтып койбойсузбу? Бир мыйзамды. Эсиңиз келген мыйзамды айтсаңыз, биз мыйзам көп ошону балким жогорку кеңештин сайтынан карайбыз. Бул жакта. Биздин тизмеге кирген дагы бир депутаттардын аты Бахридин Шабазов. Ал жогорку кеңешке Ишеним партиясынын катарында шайланып келген. Мандат алганына 4 жылдай болсо да
парламенттин трибунасына чыгып деле бир сүйлөбөйт. Шабазов өзү Ысык Көл облусунун Каракол шаарында туулган. Депутат болгонго чейин жалаң эле курулуш тармагында бизнес менен алектенген. Ал 2005-жылдан баштап жеке ишкердик кылып, 2013-жылы Elite House курулуш компаниясын түзгөн. Ал эми 2017-жылдан бери компаниянын жетекчиси болгон. Компания кайра каттоодон өтүп, Elite House'тун негиздөөчүсү Тимур Фазиев болуп калган. Эсиңизде болсо, Фазиев 2023-жылы УКМК тарабынан Крим төбөлүк Камчы Көлбаевдин кылмыштуу жол менен алынган кирештерин мыйзамдаштырууга айыпталып кармалган. Бир нече айдан кийин ал үй камагына чыккан. Анын алдында Фазиев мамлекетке $3 миллион төлөп бергени айтылган. Шабазов депутат болгонго чейин бизнестердин туугандарына жана өнөктөштөрүнө өткөрүп берген. Салим Шабазов Ак Кулы ат майданын 53 гектар жерин 49 жылга ижарага алган инвесторлордун бири. Ал ат майдандын жер тилкесин вьетнамдык инвесторлор менен турак жай жана бизнес борборлорду курат. Ошондой эле Салим Шабазов Бахридин Шабазов негиздеген БСК Capital Group курулуш компаниясында иштейт. Бахридин Шабазов 2023-жылдагы декларациясында өзүндө 10 сотук айыл чарба багытындагы эмес жер тилкеси, ошондой эле 10 миллион сомго бодомал, 6,5 миллион сомго майда жандык жана 15 миллион сомго жылкысы бар экенин көрсөткөн. Ал эми депутаттын туугандарына 138 чарчы метр батир, 4 миллион 250 миң сомдук унаа, 7 миллион 590 миң сомдук алтын жана зер буюмдары, 6 миллион сомго үй тиричилик техникасы жана 7,5 миллион сомго үй эмеректери катталган. Бахридин Шабазов жазган мыйзамдары боюнча же элди түйшөлткөн көйгөйлөрү боюнча оюн ачык билдирип, позициясын айта бербейт. Социалдык тармактарды да активдүү пайдаланып, жасаган иши тууралуу маалымат бербейт. Парламентке депутат болуп келгенден бери такыр эле көрүнбөй кеттиңиз, анан ошонун себеби эмнеде деп бир сурайын дегем, ошонучу. Я вам всю информацию дам. Что сделали, как сделали, в каких законопроектах участвовали. Приходите, я вам всю информацию дам. Я вам все дам. Садики построили просьбам по нашим письмам. В 3 селах садики построили. А садикти кайка салдыңыздар? Жетогузда, Ырдыкта. Андан башка дагы? Да, землю вытащили мы. Землю взяли, запроектировали там садик начнется. Дорогу там сделали. Александровка садик построили. 1,5 километра там асфальт положили. 20 лет асфальта не было. Elite House сиздин компанияңызда негиздөөчүсү катарчы. Анан ошону азыр эмеге өткөрүп берген турбайсызбы? Азыр биз карасак менюсунда Тимур Фазиев деп турат да. Билесиз да, буга чейин жана Крим төбөлүк Камчы Көлбаевдин байланышы болгон менен бир камалып чыкпадыбы? Жакында элечи үй камагына. Анан ошого тиешелүү дагы бир нече бизнесмендер кармалган да. Сиз аны менен кандай байланышыңыз бар? С Тимуром мы были партнеры в 2013 году до 2016 года. Один дом построили вместе и все, я больше там участия не принимал. А бирок азыр кандайча анда Elite House өткөрүп берип салдыңыз анда? Сейчас у меня отношения к Elite House никакого нет. Сиз такыр ал жакта иштебейсизби болду, Жоқ, уже в 2016 году мы с ним закончили работу. Өзүңүз кыргыз тилинде кандай сүйлөйсүз азыр? Кыргыз тилинден сизде Кыргыз тилинде сүйлөп атам. азырбы? Котормочуну колдонуп аткенсиз да негизичи? Сүйлөп атам. Жоқ. Законопроекты читаем, понимаем. Проблем с этим никаких нет. А для точности иногда бывает пользуемся. Мисалы сүйлөп атам деп башка, мисалы парламенттин такыр кыргыз тилинде сүйлөгөнүңүздү көрүп алган жокпуз да? По Конституции нам не запрещено на русском разговаривать. Я с вами на русском разговариваю. Потом уже спрашивать. Вы понимаете, вот 90 депутатов, когда работают, вопросы практически задаются. Проблема одна. На одну проблему 10-15 актуальных вопросов. Первые депутаты, если кто в очередь записался по списку, они проговаривают эти все проблемы. Зачем мне второй раз повторять эти проблемы? 4 жылдан бери ушундай болуп атабыз. Комитетте, биздин комитетте бүт стенограмма бар, запись, видеозаписи есть. Кыргызча үйрөнөйүн деген ниетиңиз жокпу? Кыргызча кандай болуп атат азыр? Кыргызский, конечно, обучаем. Канча убакыт болуп калды үйрөнүп атканыңызга? А какая вам разница? Жо, негизи эми баягы кыргыз шайлоочуларыңыз бар да, алар. Шайлоочулар менен по-разному. С кем-то по-кыргызски говорим, с кем-то по-русски говорим. Парламентте көп сүйлөбөгөн дагы бир депутаттын аты Лейла Лурова. Ал жогорку кеңешке ынтымак партиясынан депутат болуп келген. Парламентке келгенде Дунган улутундагылар жашаган айылга кыргыз тили сабагын күчөтүү боюнча маселени көтөргөн. Бирок андан бери активдүү депутат катары байкалган эмес.
Лурова кесиби боюнча экономист. 1998-2012 жылдары Elbes Milk Production компаниясынын директору болгон. Андан кийин Бишкек шаардык кеңешинде депутат болгон. Ал эми 2021 жылы парламенттин 7-чи чакырылышына шайланып келген. Лурова Рыжий Марат Кайман аты менен таанымал Марат Турсунбековдун аялы. Марат Турсунбеков 2022 жылы түзүлгөн президенттин иш башкармалыгына караштуу социалдык, экономикалык жана административдик объектилерди куруу, реконструкциялоо боюнча дирекциясынын башчысы болуп саналат. Бул ишкана Бишкектеги жаңы ак үйдү курган. Турсунбеков 2023 жылы мамлекет башчынын коомдук башталыштагы кеңешчиси дагы болуп дайындалган. Августта бул кызматка киришкен Турсунбеков сентябрда президент Садыр Жапаровдун колунан даңк медалын алган. Марат Турсунбеков 2023 жылы августта Жыргалан көмүр шахтасына инвестиция салган. Орус-кыргыз өнүктүрүү фонду Турсунбековго таандык бизнес инвест компанияга Жыргалан көмүр кенин иштетүү үчүн $1,700,000 жеңилдетилген насия берилген. Лейла Лурованын 2023 жылдагы декларациясында анын менчигинде айыл чарба багытындагы эмес 13 сотук жана кошумча 4,5 сотук жер тилкеси бар экени көрсөтүлгөн. Андан сырткары ал 2 батирге ээлик кылат. Алардын бири 86 чарчы метр болсо, экинчиси 314 чарчы метрди түзөт. Мындан тышкары 439 чарчы метр болгон турак жайы дагы декларацияда бар. Эгемендик күнүн утурлай мамлекеттик сыйлык алгандардын арасында депутат Лейла Лурова да бар. Ал ардак грамота менен сыйланган. Лейла Лурова кандай мыйзамдарды жазды? Эмнеге парламентте элдин маселесин көп алып чыкпайт? Өзүнө суроолорду берип көрдүк. Парламентте такыр мындай бир көп көрүнбөйсүз да. Мунун себеби эмнеде? Я вообще человек не публичный, не люблю этого света, во-первых. И я думаю, что для того, чтобы, если ты хочешь что-то делать, не обязательно пиарить себя. Ну, может быть, это неправильно даже будет сказать пиарить. Не мое просто. Я... Сиз эл үчүн кандай мыйзамдар жаздыңыз? Мисалы, маселелерди көтөрдүңүзбү негизи? Сизди 2,5 миңден ашык адам шайлаптыр да, анан шайлоочулардын үмүтүн актай алдыңызбы? Вы не первый, кто этот вопрос задает. И, например, даже среди моих близких родственников всегда говорят, почему ты не показываешь того, что ты делаешь? Ну, не знаю, мы, наверное, так воспитали нас, что мы это делать, я, во-первых, это не умею делать, показывать. Я делаю то, что делаю, я знаю, кто знает, люди тоже знают. Очень много законопроектов, которые мы выдвинули, очень много этих законов уже подписаны сегодня президентом, они работают. Кыргыз тили жөнүндө маселе көтөрүп жүрсүз. Кыргыз тилин окуткула, тумгандар жашаган жерлерге кыргыз тилин көп окутуш керек деп. Анан өзүңүз кыргыз тилин кандай деңгээлде билесиз? Кыргыз тили, во-первых, я лицо дунганской национальности, я закончила школу с русским языком обучения, где никогда не преподавали кыргызский язык, но это Советский Союз, время Советского Союза. Я закончила наш университет, но у нас тоже никогда не преподавали кыргызский язык. Өзүңүз азыр кыргыз тилин үйрөнгөнгө аракет кылдыңызбы негизи? Парламентке келгенден кийин мисалы шайлоочулар деле көбүнчөсү кыргыз тилинде сүйлөшөт да. Анан мыйзамдардын көбүнчөсү азыр кыргыз тилинде жазылып атат. Анан өзүңүз окудуңузбу негизи? Окутум. Очень много мнений по этому поводу. Я, например, твердо убеждена, мы должны знать язык той страны, в которой мы живем, вне зависимости от национальности. Но для того, чтобы сегодня в том виде, в каком они принесли этот законопроект, они сначала дать должны людям. Потому что здесь мало того, что многонациональное государство, нужно учесть тот момент, что мы живем на территории постсоветского пространства. И язык русский, он, во-первых, в нашем регионе, в Центральноазиатском регионе, остается языком межгосударственного общения. И потом есть трудности. Если есть люди, особенно ученикам, я больше всего переживаю за детей в школе. Сиз ошондо шайлоочулардын үмүтүн актадым деп эсептейсиз өзүңүз, да? Конечно, конечно. Вот. Мыйзамдарды жазып, мындай эл үчүн жакшы иштедим деп ойлойсуз? Да, у меня даже есть орден, мне вручили за законотворчество. Так что я обладатель такой награды. При том, что, да, на самом деле все очень, многие высказывают, что это неправильно. Да, я понимаю, что может быть неправильно, но, к сожалению, я такой человек, я не очень люблю такие вещи там. И хотя я зарегистрирована и в Фейсбуке, и в Инстаграме, и еще я очень такой ортодоксальный, не интернетный человек. Жогорку кеңеште Азамат Исраилов деген депутат бар. Альянс партиясынын катарында депутат болуп келген. Депутаттык мандат ага 33 жашына тийген. 4 жыл мурда 7-чи чакырылыштын эң жаш депутаттарынын бири болчу Азамат Исраилов кантип депутат болду деген суроо туюлат. Анткени буга чейин ал ишкер катары деле, мамлекеттик кызматкер катары деле
калың элге таанымал эмес болчу. Исраилов эмгек жолун 2013 жылы Кара Суу районунда Кара Суудан азык ачык акционердик коомунда юрист катары баштаган. Бул акционердик коом анын атасы Алмазбек Исраилиевге караштуу. Андан кийин 2017-2019 жылдары Чүй облусунун Аламедин райондук администрацияда жер боюнча башкы адис болуп иштеген. 2020 жылы Жогорку кеңештин иш башкармалыгында кадр бөлүмүнүн башкы адиси катары ишке орношкон. Бул кызматтан 2021 жылы шайлоо алдында кеткен. Баса